Аналитикалық репортаждар, артүрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мерим Асаналы. Багы бензинге толтурулган KG сериясындагы номер менен кызматтык уна, бекер авиабилеттер, санатория жана эс алуу жайларында бекер дарылануу, бекер батир, жогорку өлчөмдөгү майна, кеңири мүмкүнчүлүктөрдү берген эл депутаттыгын күбөлүгү. Учурда жогорку кеңештин депутаттарынын жакшы иштешине жогорудагыдай бардык шарттар түзүлгөн. Бул чектен чыккан жеңилдиктер деп эсептешет жарандык активисттер. Өнүккөн бай өлкөлөрдө депутаттардын автоунааларды ченемсиз колдонгон учурлары дээрлик кездешпейт. Алардын көпчүлүгү жумушуна жөө же коомдук транспортто барып келишет. Бул аларда кадырс эле көрүнүш болуп калган. Менин оюмча Кыргызстанда мындай көрүнүш депутаттар кызматтык унааларына ээ болуп мамлекеттик казынадан каржылануга татыктуу иштебей жаткан чакта эч бир кереги жок нерсе. Ушуга катар KG сериясындагы номер көйгөйү да дароо эле чечилет. Менин оюмча бул эч кандай негизсиз жана ал кайда айдан ойлонуп табылганын түшүнбөйм. Бул вообще не имеет никакого обоснования. Зачем вообще они были придуманы? Көпчүлүгү ошол жеңилдиктерди жана артыкчылыктарды колдонуу менен депутаттык кол тийбестиктин артына жашыруунун мүмкүнчүлүгү үчүн депутаттар болушат, дейт юрист Тамирлан Ибраимов. Ошондуктан депутаттардын жеңилдиктери менен артыкчылыктардын алып салуу үчүн ушул жылдын жазында активисттер коомдук кыймыл түзүп бир топ талаптарды көтөрүп чыгышты. Лишение льгот нужно не для того, чтобы мы посмеялись над депутатами, да? А для того, чтобы... Жеңилдиктеринен ажыратуу депутаттардын үстүнө шылдыңдоо үчүн жасалып жаткан жери жок. Бул ушул же кийинки шайлоо алдындагы белгилүү бир убакыттын аралыгында коррупцияланган чиновниктердин жана таза эмес бизнесмендердин шайлоого катышуусуна негиз болгон нерселерди жок кылуу максатында жасалууда. Бул иштер ири материалдык чыгашалардын негизинде жогорку кеңешке сөзсүз кирүү керек деген мотивацияны жок кылууну көздөп жасалууда. Не было мотивации обязательно туда проникнуть даже путем больших материальных затрат. Дейт аталган кыймылынын мүчөсү Азамат Тынаев. Жеңилдиктерди алып салуу маселесин шайлоо алдында Республика партиясы көтөрүп чыкты. Саясий бирикмелерде депутаттардын саны 65 чейин кыскартуу сунушталды. Бул демилгени жогорку кеңеште шайлоого катышып жаткан партиялардын ичинен 9 партия гана колдой тургандыгын билдиришти. Можно убрать неприкосновенность. Если он чистый, нормальный человек. Кол тийбестикти алып салса болот. Эгер ал эл үчүн иштеген таза адам болсо, ал эмнеден корксун? Мейли, эгер ага карата бир нерсе тапса, кылмыш ишин ачсын. Эгер бир нерсени туура эмес жасаса, башкалар сыяктуу ал да мыйзам алдында жооп бериш керек да. Он тоже отвечает, как все. Дейт Республика Атажурт партиясынын мүчөсү Максат Сабиров. И политики, и общественные деятели, правозащитники поднимали этот вопрос, но партия депутаттык артыкчылыктарды алып салуу маселесин бир нече жолу көтөрдү, бирок иш белгилүү бир өзгөртүүлөргө чейин жеткен жок. Жогорку кеңештин депутаттарынын иши өкүлчүлүк орган катары кол тийбестик укугуна ээ болууга негиз эмес. Алар элдин жашоосун жакшыртуу максатында иштеши зарыл. Депутаттарга берилген жеңилдиктерди алып салуу тууралуу декларацияны шайлоого катышып жаткан 14 партияга кол коюуга сунуштадык. Алардын ичинен Кыргызстан Республика Атажурт, Бир Бол Аалам, Ата Мекен, Замандаш, Кыргызстан элдеринин конгресси, бүтүн Кыргызстан эмгек, Улуу Кыргызстан баары болуп 9 партия гана кол койду. Партия Улуу Кыргызстан и партия Бүтүн Кыргызстан эмгек. Дейт кыймылдын мүчөсү Тамирлан Ибраимов. Бардык жеңилдиктер менен артыкчылыктардан баш тартууга депутаттыкка талапкердин баары эле даяр эмес болуп чыкты. 5 партия, тагыраак айтканда СДПК, Азаттык, Ар Намыс, Өнүгү Прогресс жана Мекен Ынтымагы декларацияга кол коюшкан жок. Некоторые партии говорили так. Да, часть льгот мы. Кээ бирлери жеңилдиктердин бир бөлүгүн алып салууга макулдугун билдиришсе, башка бирлери макул эместигин билдиришти. Дагы бир тараптары кол коюуга сөз беришти. Үчүнчү бир тарап болсо, бул жеңилдиктер депутаттардын жемиштүү иштешине зарыл деген ойдо декларацияга кол коюуга макул болушкан жок. Биз баарыбыз эле билип тургандай, кол тийбестик укугу жумушка орношуунун мотиви болуп, депутаттар жеке кызыкчылыктарын ойлошот. Буга чейин СДПК партиясы депутаттарга артыкчылыктарын жоюу боюнча демилгесин колдорун бир нече ирет жарыялап келген. Ошондуктан мындай сунушту СДПК партиясы четке какканы таң калтырды. Я позавчера ночью вернулся из агитационного
поездки, поэтому мне времени не было, чтобы подписать или ознакомиться с какими-то данными. Мен агитация иштери боюнча бошого калдым. Мурда күнү эле аймактардан келдим. Ал документтерге таанышканга убактым болгон жок. Бирок мен буга чейин 5-чи чакырылышта бул тууралуу закондо Өмүрбек Абдрахманов сунуштап чыкканда колдогом. Тилекке каршы анда бул демилге 20 гана эл өкүлүнүн колдоосуна татылган. Таких депутатов больше будут. Деди партиянын лидери Чыныбай Турсунбеков. Активисттерди көтөрүп жаткан талаптарды негизсиз дейт Арнамыз партиясынын мүчөсү Турсунбай Бакирулу. Санитардык курорттук жана дарылануу, ошондой эле коомдук транспортта бекер жүрүү сыяктуу көрсөтүлбөгөн жеңилдиктерди алып салса, ал эми кымбат командировкалардан депутаттар мурда эле баш тартышкан деп түшүндүрдү Турсунбай Бакирулу. Они так ограничены. Сегодня в парламенте не разрешается поездка за счет бюджета. Ансыз деле жеңилдиктер чектелген. Учурда парламентте казынанын эсебинен сапарга барууга уруксат берилбейт. Биз чакырган тараптардын эсебинен гана барабыз. 5 жылдан бери башка мамлекеттерге болгон сапардын чыгымдары ошол чакырган мамлекеттин эсебинен каржыланат. Ошондуктан бул маселени алар билишпей туруп бүгүн көтөрүп чыгышууда. Бул маселе чечилген маселе. Депутаттар чакырган мамлекеттин эсебинен барып келишет. В несколько или в десятки раз меньше, чем депутаты других стран. Деди Арнамыз партиясынын мүчөсү. Ага карабастан бүгүнкү күнү Жогорку Кеңештин аппаратынын кармоого эле жыл сайын 1 000 000 сом жумшала тургандыгын белгилейт Шамил Акималиев. Легендардуу парламенттин депутаты, өзү депутат болуп турган мезгилде эч кандай жардамсыз, эч кандай депутаттык жеңилдиктерсиз эле иштегендигин айтты. Анын айтымында эл өкүлдөрү башка жарандардан жогорку жоопкерчилиги менен гана айырмаланышы керек. Я еще будучи депутатом легендарного парламента вступал против этих привилегий. Против этой неприкосновенности. Мен легендарлуу парламенттин депутаты катары ушул артыкчылыктардын баарына каршы чыкканмын. Кол тийбестикке каршы чыкканмын. Мен ушул кол тийбестикти алып салуу үчүн сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатышкан саясий партияларды колдойм. Эгер депутаттык кол тийбестикти алып сала турган болсок, мындай ажиотаж болбойт. Биз ушундай принциптин негизинде иштегенбиз. Биз анда маяны алган эмеспиз, батир берилчү эмес, кызматты унаа деген болгон эмес, жардамчы да кеңешчи да болгон эмес. Бүгүнкү күндө жогорку кеңештин аппаратынын кармоого эле 1 000 000 000 сом коротулат экен. Ошондуктан мен бул артыкчылыктарды эң негизгиси депутаттык кол тийбестикти алып салууну колдойм. Бул башка жарандардын укугун басмырлайт. Бул нонсенс. Интересы гражданских права других наших людей. Это нонсенс. Дейт легендардуу парламенттин депутаты. Депутаттык кол тийбестикти айырмалай билишибиз керек экендигин коомдук ишмер Орозбек Дүйшеев айтат. Биринчи кезекте кол тийбестик баарын эле жасай берүү артыкчылыгы эмес. Депутаттын коопсуз иштешине негиз болушу керек. Анткени 2000-чи жылы кол тийбестик укугун алып салганыбызда депутаттар саясий оюндардын курмандыгы болгон учурлар кездешкен. Законно записано. Если он хулиган, его сажают. Бул маселени терең карашыбыз керек. Депутаттык кол тийбестиктин маңызын түшүнүшүбүз зарыл. Мыйзамда так жазылган. Эгер ал өз абалынан кыянаттык менен пайдаланса, аны камайт. Ал эми курт сүйлөгөнү үчүн эч ким аны жазалай албайт. Ошондуктан ал өз жеңилдиктери менен корголгон. Албетте, жаңы депутаттар келишет жана алар акыл эс менен бул маселени талкуулашат. Албетте, депутаттар эң жогорку планкада турбашы керек. Кол тийбестикте акыл эстин чегинде болушу зарыл. Мисалы, кол тийбестикти биз алып салдык. Андан кийин 2001-чи жылы Бекназаровду эч негизсиз түрмөгө отургузушту. Биз ошондо бул мыйзамды кайрадан калыбына келтирдик. Ошондо биз Бекназаровдун күнөөсүз экендигин далилдедик. Ал жылдары бийлик өздөрү ойлорунан ар нерсе чыгарып, аны түрмөгө отургузушуптур. Мына ушундай көрүнүштөр кайрадан кайталанбаш үчүн бул маселеге өтө этият мамиле кылуу зарыл. Качан бийликти сындай баштаганда алар да башташат. Баары акыл эстин алкагында болушу керек деп ойлойм. Так критикующие высшие органы власти. Они сажают. Это тоже неправильно. Вот поэтому все в пределах должен быть. Депутаттык артыкчылыктарды алып салуу иш жүзүндө ар бир шайлоонун алдында көтөрүлөт, дейт саясатчы Токтогул Какчикеев. Бирок депутаттарды өз артыкчылыктарынан ажыратуу бүгүнкү күнгө чейин ишке ашпай келет. Эту идею подавали еще со времен Акаева. При Бакиеве. Бул өтө актуалдуу, бирок бул идея Акаев Бакиевди мезгилинен бери эле көтөрүп келе жаткандыгын айткым келет. Канчалык айтылса да, сугалактык адамдын акыл эс менен ойлонуусунан жана элдин каалоосунан жогору болуп келет. Бүгүнкү күндө 16 депутат кылмышка шектелип кармалгандыгын билебиз. Ушундай көрүнүштөрдөн кийин алар начар жашайт деп кантип айтууга болсун? Депутаттардын эрежеси боюнча алар депутат болуп келишет, үйлөрдү курушат, мөөнөтү бүткөндөн кийин аларды өткөрүп беришпейт. Анткени аларды өздөрү менчиктеп алышат. Ар бир чакырылыш үй курушат, анан аларды өздөрүнө алып калышат. Аз келгенсе кымбат унааларда жүрүшөт. Алар 8 саат иштешет. Ушул эле убакта алардын унаалары да километрлерди басып өтүп жүрүп турат. Бул демилгеде популизм жок. Алар өткөн мезгилдеги идеялардан алышкан. Ар бир шайлоо мезгилинде бул маселе көтөрүлүп, бирок эч кандай жыйынтык бербей келе жаткандыгын баарыбыз эле жакшы билебиз. Алар эч ким буга барбай тургандыгын жакшы билишет. Этим каждый выбор, этим борется
и ничего не получает. Потому что они просто знают, что это не, никто на это не пойдет. Дейт саясатчы. Дүйнө коомчулугунда чиновниктер элдин кулу деген түшүнүк бекем орноп калды. Бирок Кыргызстанда чиновниктер аларды толук каржылаган өз кожоюнан да бай жашашат. Депутаттарга берилген бардык жеңилдектер өз кирешесине салык төлөгөн ар бир кыргызстандык жарандын чөнтөгүнөн төлөнөт. Активисттердин айтымында депутаттардын басымдуу көпчүлүгү 5 жыл парламентте отуруп өзүнүн түздөн түз милдетин аткарбайт. Аларды багууга кеткен чыгым өзүн өзү актабайт. Ушундан улам активисттер шайлоого катышып жаткан партияларга декларация кол коюшуну сунушташкан. Ага ылайык, эгер шайлоодо утуп чыгып парламентке келишсе, бир айдын ичинде бардык жеңилдиктерди жана артыкчылыктарды алып салуу боюнча мыйзамга өзгөртүүлөрдү демилгелеш керек. Бирок буга бардык эле партиялар макул боло беришкен жок. 15 партиянын ичинен болгону 9 партия колдоду. Ал эми калгандары тигил же бул себептерге шилтеме жасап, депутаттык артыкчылыктан баш тартууну каалашкан жок. Бирок кыймылдын мүчөлөрү 6-чы чакырылыштагы жогорку кеңеш өздөрү койгон талаптарды колдойт жана профилдик мыйзамга тиешелүү өзгөртүүлөрдү киргизет деп ниеттенишүүдө. Материалды атайын IWPR үчүн Айтунук Нурдинова даярдады. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.